кино көрүүчүгө кандай таасир эте алышы мүмкүн? Бул суроого биз Манас университетинде көрсөтүлгөн кыска метраждуу тасмалардын бет ачары болгон соң жооп ала алдык десек болот. Көрүүчүлөргө Ыйман фондусу тарткан Мээрим, Көктемир, Жооп аттуу фильмдер көрсөтүлдү. Алар ар бир көрүүчүнү бул жашоодогу өзүнүн орду тууралуу ой толгоосуна аргасыз кылды. Идеянын авторлары бул жолкусунда чыгармачылык топ ишкерлердин колдоосуна ээ болгонун белгилейт. Эки тасмага кеткен чыгымды Ихлас курулуш компаниясы каржылаган. Фильмдер чыгат, аны үй бүлөң менен отуруп чогуу көрө албайсың, атаңдан уяласың, апаңдан уяласың, балдарыңдын жанында отуруп көргөнгө болбойт. Эмне себептен дегенде адамдын баягы кулагы менен топтогон ыйманы көзүнөн батилешип кетет да. Өзгөчө мына батыштын фильмдери тилекке каршы мындай адепке сыйбаган жерлери көп. Бир гана жакшы жолу бар экен, альтернативалуу бир контент өстүрүш керек экен да, пайдаланыш керек экен. Биз ошого өзүбүз фильмдерди тарта баштадык. Мурда өзүбүз тартып жүрө турган болсок, азыр бизди мына бизнес да колдоп атат. Бизнес ушундай социалдык дагы мазмуну болуш керек да, жалаң эле киреше табайын дебей, элге журтка бир пайдабызда тийсин деп ушу Ихлас компаниясына чоң рахмат айтабыз, анткени биздин акыркы фильмдерди ушул финансылык жактан колдоп атат. Анан кызматташ жөнүндө сүйлөштүк китептерди чыгарууга. Фильмди жаратууда режиссерлор менен сценарий жазуучулар биринчи кезекте адамдын жан дүйнөсүнө басым жасаганы байкалат. Алар тасма аркылуу ар бир кишинин ички руханий ааламына таасир этүүгө аракеттенген. Сценарий кадимки жашоодон алынган, демек болгон окуяларга негизделген. Мисалы, Мээрим кыска метраждуу кино 4 күн ичинде тартылып бүткөн. Анын режиссеру Азимхан Рахатовдун айтымында тасма миграция көйгөйүн көтөргөн. Тагыраагы апасы чет өлкөгө иштеп келүүгө кеткен балдар жөнүндө. Күндүк эле инстаграмга киргенде там дордук домбулук жөнүндө тема катуу күчөп атпы, ошол жерден жанагындай окусаң эле туугандардын тарабынан болот да. Анан ошол нерсени азайтыш үчүн бул нерсе негизи интернетке чыгат да, ютубка. Муну ютубка киргизип, анан могу Россияда көргөн кыргыздар, Турцияда жүргөн кыргыздар көрүп, мындай какой то процент может кайтып келет мекенине, мүмкүн болсо балдарын калтырбай калат. Ошол максатта тартылган да. Экинчи эмгек дагы тарбиялык мааниге ээ. Ал кылмыш дүйнөсү тууралуу. Кино ар кайсы аймакта 10 күндө тартылган. Окуянын жүрүшүндө кылмышкер көзү азиз кишини тоноп кетет. Бирок ал кийинчерээк ушундай оорудан улам көз жумган энесин эстеп, алганын кайра кайтарып берет. Кино бир эле ошол чорныйлардын ааламын эле эмес, деги эле бүткүл жалпы мен адаммын деген адам баарына багытталган. Себеби ал биз деле ар бир адамбыз, адамдар. Билбеген абалда билип туруп кээде күнүмдүк турмуш тиричиликтерде бир кызыкчылык үчүн, материалдык кызыкчылык үчүн өзүбүздүн ыйыктыгыбызды сатып коебуз. Билген абалда, билбеген абалда. Бул чорныйларга эле эмес, бүт баарыбызга тиешелүү. Жаңы эле жарык көргөн бул кыска метраждуу кинолордун баары жашоонун маанисин, анын баалуулуктарын, адамзаттын абийирин, ыйманын ачып берет. Бет ачардан соң фильмдер тууралуу каармандар менен студенттер арасында кызуу талкуу уюштурулду. Бул ирет мен байкаганым башкача өзгөчө форматта тартылыптыр да. Айтайын дегеним башкача стилдерди колдонуштур экен режиссерлор. Бул мен биринчи таң калганым, экинчи таң калганым жана суктанганым бул сценарийлер да. Коомдогу биз кездештирип жүргөн эле кандайдыр бир көрүнүштөр, терс көрүнүштөр. Ошол нерсени биз айта албай жаткан мүмкүндүр. Анан ошол нерсени бүгүн биз мына кыска метраждуу тасмалар аркылуу көрүп, элибизде, өзүбүздө, коомчулугубузда ушундай көрүнүштөр болуп жаткандыгын биз туюп отурабыз да. Авторлар эмне үчүн көрүүчүлөр чет элдик социалдык тасмаларга таасирлениши керек дешет. Себеби айрымдары калктын кулк мүнөзүнө туура келбеши мүмкүн. Ата мекендик кино жаратуучулардын деле адамды ыймандуу болууга чакырган, адеп ахлакты үйрөткөн кинолорду жаратууга дарамети зор. Себеби мыкты режиссерлор, сценарийчилер, таланттуу актерлор жана тарбиялык мааниси бар тасма жараткан киноиндустрияны колдогон бизнесмендер арабызда жок эмес. Белгилей кетсек, көпчүлүктүн көңүлүнөн түнөк тапкан тасмалар эми өлкөнүн аймактарындагы көрмандарга тартууланып, кийинчерээк телеканалдарга көрсөтүүгө берилет. Чынара Нурсейитова, Тынчтык Көлбаев, Нью ТВ.